кыргыз эли меймандос, кең пейил, калкы кеңей, берекелүү ак дастарконунан байкалат. Ал эми ал дастарконун көркүнө көр кошкон андагы даамдардын эси аял заты эмеспи? Андыктан дүйүм тамакка толгон дастаркон баарынан мурда айымдын мыктылыгынан кабар берет. Жогорудагы кепке улай ашкана аял затын аймагы десек жаңылбастырбыз. Жана дагы бул аймакта ар бир айымдын тамак даярдоодо болгон сырлары камтылган. Алдыда ырчы Асель Кадырбекованы сахнадан эмес ашканадан сынап көрмөкчүбүз. Айчырайда Асель кандай кочеке болду экен? Ырчынын ашканасында кандай сырлар жатат? Ушул жана башка суроолорго жооп төмөндө. Саламатсызбы Асель? Саламатсыздарбы, куш келипсиздер. Бүгүн бизге эмне тамак жасап берип кубандырайын деп атасыз? Бүгүн мындай кекс оңой түрүн жасагым келип жатат. Ал үчүн мына көрүп турганыңыздай бүт баарын даярдап койгом. Негизи бул кекстин ар бир түрү болот экен. Кыйын жасала турган, оңой жасала турган. Мен бүгүн эң оңой жасала турганды тандадым. Ал үчүн бизге биринчи мындай он керек. Сметана, кишмиш, жумуртка керек, разрыхлитель керек, ушу сахар керек да. Ушулардын курамында бүгүн кекс даярдайбыз. Биринчиден бизге мындай жумуртка керек, бир мес эко. Айтып кетчү нерсе, жумуртка холодильниктен жаңы эле алып чыгып, анан кийин иштетсеңер жакшы да, муздак болуш керек. Убактыңыздын көп учурун ушул ашканада өткөрөсүзбү? Чынын айтсам, жок. Мындай кээ бирде эле күндө мындай 2-3 саат өткөзөм. Кечинде тамак жасап, ушинтип эрте менен тамак жеп. Ушундай тамак жер учурунда түштө ушундай кечинде сөзсүз түрдө тамак жасайбыз. Туз салабыз, по вкусу деп коет. Негизи эле эң жакшы жасаган тамактарыңыз кайсы тамактар? Негизи макаронду жакшы жасайм. Коноктор үйгө келсе эле мындай макарон жасап берип коем. Баары макарон мисалы сууга бышканбы же демделген макаронду? Демделген. Анан кийин ошо коноктор келгенде эле айтып калышат: Асель, макарон жебейбиз депчи. Билбейм, мага жагат макарон жасаган. Анан кийин мындай ченеп сахар. Сахарды мындай бир идишке ченеп аласыңыздар. Анан ошентип салаз. Негизи баягы орустар айтмакчы, өзүңүздүн фирменный тамактарыңыз барбы? Фирменный тамагым тилекке каршы азырынча жок. Бирок кичинемден кухняга абдан жакын болчумун. Бир аз чоңойгондон кийин кухнядан алыстап кеттим. Бирок чоңойгон сайын түшүнөт экенсиң. Орустар айтып коет го, путь жылыт эмне деп коет? Эркектердин курсагы сүйүүнү эркектен тапса? Эркектердин сүйүүсүн ашказаны аркылуу улаандырса болот. Ошол эле. Сиз бул макалга толугу менен кошуласызбы? Негизи кимге жакпасын, мындай дамдуу тамак жеген туура. Бизге айымдар айым болсок деле биз деле жакшы тамак жегенди жакшы көрөбүз. Мыктан ишенем. Эгерде сыр болбосо ошол жакшы тамак жасап берип сүйүктүңүздү сүйүндүрө алдыңызбы эле? Азырынча чынын айтсам мындай болот, эми байкелериме жасап берем мындай, бирок сүйүктүмө мындай тамак жасап сүйүндүрө элек. Баары убакыты менен болуш керек. Ал эми сиздин ошо ашканада таптакыр жасай албаган тамактарыңыз да бар чыгар? Бар. Негизи плов деп коет. Пловду абдан жакшы көрөм, бирок тилекке каршы мындай дамынан келтирип жаза албайм. Ошол өкүндүрөт. Анан оромон абдан жакшы көрөм, бирок тилекке каршы ушу оромонда мындай жаза албайм. Абдан көп аралаштырыш керек. Негизи бул тамакка абдан күч керек да. Ошондуктан мындай катуу аралаштырып күчтүү болсоңуз менден, анда албетте эле дамдуу болот. Негизи азыр баарын кошобуз, сметана толук мына бир пиала болуп калып атат. Азыркы учурда көптөр мисалы баягы даярдалган кесмелерди, даяр сатылган кесмелерди эле алып тамак бышырып коюшат да, анан апаларыбыз аны көрүп алып мындай нааразы болушат эмеспи? Ушуну өзүң колуңда эле кессең болмок деп. Сиз бул жагынан кандайсыз, камыр жайып кесме кескенден? Ошол тилекке каршы камыр жай албайм, көбүнчө готовый мындай даяр тамактарды алам. Бирок буюрса биз деле келин болобуз демекчи. Ошондуктан мындай үйрөнүш керек баарын, акырындан баары үйрөнүп жатам.
А эгерде айылга турмушка чыгып калсаңыз, ландыргандан жалап отурмайсыз? Жок, жок, жок. Негизи мен айтам да, сүйүктүмдү абдан жакшы көрүп күйөөгө тийсем, анда баарын үйрөнөм. Башка келсе бүт баарын үйрөнөсүң да. Ошондуктан азыр мындай көз коркок, бирок кол батыр деп коет. Ошондуктан албетте эле үйрөнөм, үйрөнүп кетем деген үмүтүм бар. Буга кичине разрыхлитель кошобуз. А унду атайын ченеп саласызбы же? Жок, ченеп салыш керек. Азыр буну кантеткенбиз мындай кылып. Жардамыңыз керек, мына кармап туруңуз. Эле айымдардын көпчүлүгү баягы семирип кетем деген нерседен коркушат да. А сизде бул жагынан кандай тамактарды, камыр тамактарды ылгабай жей бересизби же атайын өзүңүздүн диета сактайсызбы же кандай? Негизи мен семир албай кыйналам. Ошондуктан диета кармабайм такыр. Ошол азыр биз негизи кексин өзүмдүн да идиши болот да. Бирок мен бүгүн мындай бир аз айырмалап жүрөкчө формасын кылайын дедим. Негизи жакында 8 март болот. Мырзалар даярдап жубайына же болбосо кызына мындай белек кылса болот да жүрөкчө формасынан. Бул үчүн бизге азыр мындай май керек. Даярда бүткөндөн кийин алып 40 же 45 мүнөткө духовкага салабыз. Ал үчүн бизге мындай решетка керек. Мынакей даяр болду. Келиңиз, сиз коноксуз. Биринчи дам татыңыз. Абдан даамдуу экен, чынын айтсам мен сиздин колуңуздан биринчи жолу даам сызып атам. Колуңуз абдан ширин экен, рахмат жок. Сиздерге чоң рахмат, мен дарса коюм ар дайым сиздерге ачык. Келип туруңуздар. Эгер сиз да ушундай даамды жасап, жакындарыңызды кубандыргыңыз келсе, анда керектелүүчү азыктарды билип алыңыз. 2 даана жумуртка, 1 стакан шекер, 1 кашык көптүргүч, 1 стакан ачыган коюу каймак, 1 кашык каймак, 1,5 стакан ун, татымына жараша туз.